Мына чек арадагы чыгып аткан чырдын бүтүндөй баары калктын, элдин жоктугунан чыгып. Анан бул кезектеги айтып аткан сөзүм. Мен билем, жыйынтык чыгарбайсыңар, бирок айтууга милдеттүүмүн. Билем, мындан жыйынтык чыгарбайсыңар. Андан оңолуп кетпейсиңер, аны да билем. Бирок айтышка милдеттүүмүн. Эртең, Кудай сактасын, ошондо катуураак айтсаңыз болмок эле деп кайра мени такайсыңар, аны да билип турам. Мен сиздерден суранычым ушул. Аман болгула. Аман болгула. Эгерде мен кийин келип жолукпай калган болсо, капа болбо. Эгерде мен кийин барып ушул маселелерди көтөрө албай койгон болсо, ага да капа болбо. Себеп күйгөн менчелик болот. Айткан менчелик болот, деген менчелик болот. Эгер жыйынтык чыкпай турган болсо, калп эле бири бирибизди алдап, бири бирибизге жакшы сөз айткан киши болуп отура берүүдөн пайда жок.